Немеге баратам? Талды сууга. Сол акыркы мероприятие мындай. Эмеде баягы. Служебный. Бейсага кетем деме. 10 күндөн кийин, 15 күндөн кийин. Ошолдон аны 9-майга барып коеюн деп канча жыл иштедим. Ошол эметип коеюн деп баратам. Көрүнүп бир майрам 9-май. Мында майрамдын караң 36 жыл милицияда иштеп жүрмүн, 36-37 жыл. Түптө 20 жыл иштеп атам. Даже местныйлар иштеп жок дейт. Коркуп иштеп жүрүп бештеке мына менден жаш балдар дегенде даже үйлөрдө салган мен. Союздун кызматкери катары баягы. Союздун кызматкери катары эле бейси ачып атам. Чындык менен күрөшүп жүрүп. Аферистер өсүп атат. Ошол акыркы жолу өлгөн, жашырылган өлүктүн бетин ачып атсам, эртеси алып келди, жумушун алып калды. Уят жок, жүрүш адик деген. Менин курсташым начар министр. Далай балдардын алдына калып атат, билбейм мен. Бир күнү жооп берет, далдагы жооп бере турат. Орозо малында мени алды эле. Ана орозо малында айтып атам бир күн. 6-сында алган. 9-у. 1 жыл 2 күн болуптур. Ошол. Тагдырыма таарынбайм, могу акыйкат жоктугуна таарынам да. Ушунча жыл иштеп туруп анан мындай мага кылган мамилелер ушул болуп атса, мен андан мына погонумдан шыпырлалган жок. Эгерде күнөөм болсо, действительно таштап койсом сотулуп кетмекмин. О жерде көпкөн карагатым бар, Каракулжадан кууланган. Балдардын баарын үстүнөн иш коскоп. Мыйзамсыз канча балдар кетти. Ушундай аферисттердин Жээнбеков президентибиз айтып атат. Ой, мыйзамсыз иш коскогондорго чара колдойм деп колдогон жок. Көргөн да жок, жөн эле киши. Булар аферисттер прокуратура бүт. Акырын жооп берип коюп атат, президент страдать этип атат, булар болсо ойлоп атат, прокуратура кыйын иштеп атат деп. Эч кандай коррупция 25 жыл кандай болсо ушундай өсүп жок. Кийинки муундар кандай болот, мен ошону да айтарым. Кийинки муундар. Биз болсо монтуп кордук көрүп өттүк, жалаң начальник ууд 2010 жылдан бери эле кийинки начальник уудларды айтсам, бүт баары тең мына Илипаев келди эле. Ал үстүнөн иш косколду. Кумтөрдүн сопровожденияларын акчаларын жеп, ууланган вагондорду сатып. Аны Мырзабек деген аферист келди эле. Кызын тепселетип кетип, тегими койду эле. Депутат СДПКнын эмес Өмүркулов аркасынан. Ал келип предатель деп Саруу событиясынан Атамбаев алып салды. Туура предательдик кылган. Атамбаев да жакшы иштеди, бирок моментте ошо чорныйлардын списигин берсе, чорныйларга сатып ийген имиш да, билбейм мен, предатель деп. Мурунда бир предательство менен кеткен, Кытайлар өлгөндө, иностранный дел болуп иштеп турганда, начальник өтөрдү. МВД иштеп турганда. Анын баарын эле жаап жашырышат. Ушундайлар келип атат бийликке. Андан кийин Октябрь деген жетегүздүк келди эле. Жеткен коррупционер экен, местанын баары сатылып, бир мест ала албай койдум. Мен сене жакшыраак пенсияга кетпейм десем, баары сатылып кеткен да, местанын баары. Бошотпойт экен, анан сен нарындыксың деп 30 жыл иштеди көлдө. Мен көлдөн эле төрөлүп атам, көл нарынга көчүп кетишкен иштеп, нарындан чоңойгом, анан көлдө 30 жыл иштедим. Сен нарындыксың деп мени. Нарынга көч деп ошо Октябрь деген эмечи. Аны Мелис Туранбаев алып келген кулунуңар деп. Аферлорду. Ушу билими меникиден тайкы. Мен 27 жыл следователь болуп иштеп жүрмүн. Бир ушу үстүмөн дагы Теңизбай ичип жеп салды деп, үстүмөн бир прокуратура сотто түшкөн жок. Определение. Мен анан бир турупту эртеси кылып алып келди кылып койду да. Мен эгерде действительно таштап койсом турупту. Эртеси анда сотолуп кетмек, монтуп участкой болуп калып калмасын. Мен участкой болгоныма арданбайм, мен участкойдон өскөмүн. Мен акыйкат болбой ушул милициялар ушул күнгө чейин тепселенип жаткандыгына мен арданам да. Мен мына пенсияга кетип атам 36 жыл. Эч ким иштеген жок 36 жыл. Мына мен бала кезимден 20 жашыман баштап иштеп келатам. Мына 55ке чыктым. 26 майда. Анан
акыйкаттык жок. Ушул эле баягы эски режим ушул да кайра эле. Баягы эле тиги акча менен келген эмелер эле өзлөрүнө эле диктовать этип атат. Кыргызстан оңолбой атабыз да. Эгерде мен ушу действительно мага окшогон эмелерди коюп койсо, мен тергөөнүн начальниги болсом, мен зымдай тизмекмин мыйзамдуулукту. Мен ошо тергөөчү болуп турганда мен ушу прокурорго, ошо тергөөчүнүн башкы начальниктерине, ушу начальниктерди укпаган үчүн ушунча тергөөчүгө 27 жыл иштедим. Эгерде уксам соттолуп кетмекмин, жумуштан алынмакмын. Анан сен эч кимге баш ийбейсиң, сен бул опасный деген. Опасный мен элден алган жокмун. Буларга берген жокмун. Ошон үчүн опасный болуп, потенциальный противникти учетко да алдым. Мына ушундай. Анан зато жүзүм жарык. Пенсияга чыгып атам татнакай. Соттолуп кеткен жокмун, кубаланып кеткен жокмун. Ошол эле начальник ууларым баары жумуштан кетти. Мына октябрь деген эмес, бензинден шайлоо малында Сооронбаев Жээнбекке жумуш алды деп эмне деген акчаны зыян келтирген мамлекетке. Бирок учкан жери жок, коррупция менен көрүшүп атабыз дейт. Сооронбай Жээнбектин эмесине кетти дейт. Шайлоо учурунда ошо бензинге кеткенде уят жок да. Канча деген бабанып шайланган ошондо канча деген эмелер бар эле. Алар жөнүндө айтылбайт. Сооронбай Жээнбек деп. Прокуратуранын уяты жок экен. Бүт билимсиз, сабатсыз прокуратурада. Мен арыз жазсам, мондай президент айтып атат. Коррупция жөнүндө айткыла, жардам берле деп. Мен жазып ачык айтып атам. Октябрь деген ушундай чоң трибалист бар Көлдө. Көлдөн чыкпаган ушундай адамдарбы? Көлдөн чыкпаган. Ошонун баарын 5-6 тонн жоготсоңор тынчыйт. Көлгө которулуп кетиш үчүн $3000 экен. Ушул жака которулуп келиш үчүн. ГАИ болуп, же болбосо бир кызматка келиш үчүн. Анан ал жөнүндө иштешпейт дейбиз булар. Бир жерден чыкпаган, өмүр бою чыкпаган. Өмүр бою ушак менен ушул жерде алек болгон. Мына мен 3 облуста бала кезимде Фрунзеде иштедим. Панфилов районунда бүт кыдырып жер иштеп келдим. Азыр скромный эле орус үй менен эле мына жеп ичсем этаж үй салмакмын. Салган жокмун. Анан ушинтип мекениме кызмат өткөрдүм. Мага окшогондорду койбойт да. Мени зымдай тизбекмин да, мындай кылып турупчу. Мага окшогондор бийликке келсечи. Анан мейли Кудай ушу улуу күндө орозо күндө айтып атам, Кудайга койдум, жана мага мыйзамсыз аракет прокурорду, ошо начальник УУДны, начальник следственный отделди, областтыкын. Мен МВДнын Үмөталиевди бүт эле ушулар жумушсуз калды. Начальник следственный отделден башкасы областтык аферлор да бүт. Таза аферлор. Жоң, булардын кылып аткан кылмыштарында мен айтсам так ишенбейт. Анан эле жумуштан түшүп калганда, анан арыз түшкөндө ошондо эле эметилип калат да. Мына начальник УУД бар болчу, Салиев деген 8 жыл тиги ысык сууга чыдап мен иштеп келдим. Бакиев, бүт Акаев бар. Бул кетип калган. Кайра начальник УУД болуп келип атат. Ойлоп көрүлөчү. Ошол мына эми 2016-жылы айткам, бул ачка начальник УУД болуп ачка болуп калыптыр, бул жеп ичип атат деп. Эч ким ишенбей койгон. Анан ошонун заказы менен мына мени мага асылышты да. Эми ошол ишин үстүнөн иш косколуп, начальник кадр Саида дегенди кошо жейди, жаш кызды. Мына өзү азыр ушул күндө соттолуп жүрөт. Кумтөрдө зам СБ болуп алыптыр, алтын кайтарат экен. Биздин кадрды килтеген полковник жеди. Мурундагы 10 жыл, 20 жыл мурун балыкчыда иштеп, мен ошондо иштеген балыкчыда. Начальник билсе болуп туруп, бухгалтерин соттотуп жүргөн, 1 000 000 сом. Жеп бухгалтери. Начальник кантип уруксат 1 000 000 сом жейилат. Биз ал начальник. Ошондо эле жоголмок. Мына ушундай адамдар менен иштешип келдим, өтө. Мына азыр эми начальник милиция өтө неграмотный. Алып келген турупту мен, жаап жашырылган турупту алып келип атсам, якобы мен рапорт жазып турмун да, өзү өлгөн деп. Мен бүт документация бүт турат, уголовный делонун выпискаларды алдым. Бүт менин токтом менен союлуп атат, эртеси осмотр кылып атам. 1 саатка жеткирбей эле 1 суткада мен катташым керек болчу, эмне болуп өлгөнүн далилдеп беришим керек болчу. Ал өзү эле эксперт болуп, өзү эле жыйынтык чыгарып койгон менин атыман эле тиги тергөөчү кайрылды деп, өз ажалы менен өлдү деп, кылмышты жаап жашыруу үчүн. Оор кылмышты жаап жашыруу үчүн. Прокурор урдайлатып араң турган эмелер областтын жетекчиси Урманбет өөкө мага оодарып коюшту. Министр Жүнүшалиев бул өтө байманап начар адам да, муну алдап коюшту.
Эртеси 12-сinde алып келгенде 13-сinde алып келди деп шыбырап, кулагына шыбырап жамандап койду. Мына мен ушунча эгерде менден булар коркпосо, жөнөкөй тергөөчүмүн. Баары эмнеге асылат эле? Ушу корккон үчүн, чындыкты сүйлөгөнүм үчүн баары асылып атат да. Же болбосо менден анан айла тапкан фактысын карап койсоңуз, мен соттошуп атам, ооба. Соттон айтып атат. Сотто акыйкат жок экен. Келип туруп эми сен Межи райондук сотко кайрылсаң болот деп туруп отказ берип койду. Ооба, мен Межи райондук сотко, Верховный суттан балким аппарат этишет. Межи райондук соттон баштайын, бирок убакыт өткөрүштү, ооба. Мен тажабайм пока. Соттошо берем. Чындык болмоюнча. Мына мен ушу президентке айтайын дегем, президент эле. Бул алдап коет экен, бул ушундай стратегия эмес да. Бул эгерде военный болсо, айткан сөздөрүн баарын текшертсе, биз Кыргызстан порядок болмок бат эле. Биз мына тиги эле кайра Бакиевдин заманында, Атамбаевдин заманында Акаевдин Акаев 1-2, 3 союздун немеси менен закалкасы менен жакшы иштешти эле, андан кийин биринчи 10 жылдыктачы, 6 жылдыкта кайра бүт ошол заманга кайра келди. Мына мен эски кызматкерликке кайтер. Эми мен политика менен занимать этем, ооба, депутаттар келсе бүттү. Жээнбек келсе баарын айтам чындыкты, мындай болгон деп. Ошондо көрөт. Уят жок да, сен нарынан келипсиң, нарын кет деп өтөт. Урманбек кийме, мен могу көлдө төрөлгөм. Чоң атам барбак иштесе жатат. Мамашам ушу алдаяр. Көлдө өмүр бою 30 жыл иштедим. Мына сен калмаган элди, ана бул. Урман булар калмактар ушундай экен да, бул келип алып кыргыздарды бөлө берет экен да. Мен бага чындыкты сүйлөгөн кишимин да. Анан менен буларчылап аферисттердин алдына жыгылып бутун өпкүм келбейт, мисалы. Мына чындыкты айттым. Ушул эми. Ушул үнүм жетер бекен деп атайын, видео эметип койдум мына. 6 күндөн кийин кетип атам. Канча ден соолукту жоготтум. Пенсияга кетем 10 күндөн 26-сында. Ошондо видеого түшүп коеюн деп чечтим.